Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер. Биз кезектеги сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабактын темасы балдарыма каршы кандай мамиле кылышым керек. Балаңыздын сүйбөгөн жүрүм-турумдарын оңдоону талап кылбаңыз. Болбосо, сизден дайыма узакташат. Алдыңызга проблемалар менен чыгат. Балдарга карата кылынбашы керек болгон эң маанилүү мамиле аларды күнөөлүү көрүү. Урматтуу атене, мына ушул багыттагы бир эненин катын сиздерге жеткирүүнү туура көрдүк. Ал эне төмөндөгүдөй мазмунда кат жазган. Бул катым сизге жетсе жооп берүүңүздү суранам. Сиздин жообуңузга абдан муктажмын. Китептериңизди окудум. Менин проблемамы чече турган адам экендигиңизге ишендим. Ошон үчүн бул катты толкундануу менен, үмүт менен жазып жатам. Мен жакшы апа болууну каалайм. Балдарымды абдан жакшы инсан кылып чоңойткум келет. Бирок эмнелердин кылынышын жана эмнелерди кылбоо керектигин так айырмалай албайм. Сиз мугалимсиз. Мага жаза аласызбы? Балдарым үчүн эмнелерди такыр кылбашым керек? Эмнелерден узак болоюн? Жооп жазсаңыз мени абдан кубандырасыз. Бул айымдын каалоосу албетте аябай маанилүү. Бул темага бир апанын эмнелерди кылышы керек деген суроонун үстүндө да карасак болот. Бирок бул айым кылынбашы керектерди каалап жатат. Биз да маселени бул тараптан карайбыз. Үй бүлөдө жашаган балдар ар бир мамиле түрүн көчүрмө кылуу сыяктуу бир өзгөчөлүккө ээ болгон үчүн чагылдырылган мамилелер да мааниге ээ болуп эсептелет. Бир ата-эне балдарына жакшы өрнөк болуу жана жакшы мамилелерди сунуу үчүн эмнелерди кылбашы керектиги жөнүндө орток бир топ аракеттер болушу керек. Бул темада бири-бирин эскертүүсү, түрткү болушу жана көзөмөл кылышы шарт. Кылынбашы керек болгон мамилелер катары төмөндөгүлөрдү сунуштайбыз. Алгач, эч качан жалган сүйлөбөңүз. Болбосо баланын көзүндө бир ишенишсиздик пайда болот. Мунун жыйынтыгы терс бир абалдын ортого чыгуусуна себеп болот. Сен эч нерсеге жарабайсың. Сенден жакшы адам чыкпайт. Сен акмак адамсың деген сыяктуу басмырлоочу сөздөрдү колдонбоңуз. Жөн гана туура эмес кылгандыгын айтыңыз жана туура болгонун ага көрсөтүңүз. Балаңызды башкалар менен салыштырып, ал сенден жакшы, сен эмнеге андай эмессиң деп аны басынтпаңыз. Унутпаңыз, ар бир баланын таланты, жөндөмү ар башка. Үйдө жоголгон бир буюм же акчага байланыштуу ачыгын билсеңиз да балаңызга ууруга жасаган мамилени кылбаңыз. Жөн гана кылганы жакшы эместигин дагы бир жолу аларда сурап алуусун айтыңыз. Өзүңүздүн жеке проблемаларыңыздан улам баланын тынчтыгын бузуп аны капа кылбаңыз. Балага дайыма жакшы маанайда көрүнүүгө аракет кылыңыз. Бала бир нерсени кылгысы келбеген убакта аны зордобоңуз. Ага бир аз убакыт бериңиз. Балдарыңызга эч качан жаман, кордоочу жана басынтуучу сөздөрдү айтпаңыз. Мындай сөздөрдү эч качан айтууну ойлобоңуз. Мындай сөздөргө бала да көнөт. Ал өзүнүн досторуна айта баштайт. Балаңызга эч качан күч колдонбоңуз. Аны уруп сындырбаңыз же башка түрдө коркутпаңыз. Коркууга көнгөн балдардын жан дүйнөсү бузулат, сынат, өздүгүн таба албайт. Балдардын жанында тартышып урушпаңыз. Үй бүлөнүн тынчтыгында баланын мүнөзүнө терс таасир этет. Балдарыңыздын жанында бирөөнү жамандап, душманыңыз жөнүндө айтпаңыз. Бала душмандык сезим менен чоңойбосун. Балдарыңыздын жанында жаман өтмүшүңүздү айтып,
жаман өрнөк болбоңуз. Дайыма экономикалык жактан көйгөйлөрүңүздү айтып, балдарды коркутпаңыз. Башкалардын жанында аларды кемсинтпеңиз. Каталарын дайыма бетине айтып, аларды капа кылбаңыз. Балаңызды басынтпаңыз, кемчилигин издебеңиз. Балдарыңызга өткөл мезгилдин стрессин жашатпоо үчүн төмөндөгүлөрдү аткарсаңыз болот. Өткөл мезгилдин стрессине көп түртпөңүз. Мектептердеги чогулуштарга катышыңыз. Балдардын жакшы окуган жана жаман окуган сабактарын жакшы билиңиз. Жаман окугандын себебин билип, чечүүнүн жолдорун издеңиз. Өткөл мезгилдерде болгон жаман кабарларга жана мамилелерге карата сак болуңуз. Балдарды шылдыңдабаңыз. Кемчиликтерден улам балага корс мамиле кылбаңыз. Балдарыңызды башка балдар менен салыштырбаңыз. Аларды күч менен коркутпаңыз. Аларга кылып берген мүмкүнчүлүктөрүңүздү тез-тез жүзүнө сала бербеңиз. Ийгиликсиздигин, жаман окугандыгын тынбай аракет кылуу менен жоёрун айтыңыз. Жашоонун бир гана өткөл мезгилден түзүлбөгөндүгүн айтыңыз. Ар дайым жанында болуңуз. Мына урматтуу ата-энелер, булар сиздер аткарууга болгон жеңил-желпи гана эрежелер. Эгерде ушуларды аткарбаганга аракет кылсак, албетте балдарыбызда жакшы мүнөздөр калыптанарына шек жок. Мына ушуга байланыштуу сиздер менен бир аңгеме жөнүндө да бөлүшөйүн. Айымхан деген бир апа бар эле. Бул аял балдары сыртка чыгарда чектей берет болчу. Мен кайтканга чейин үйдө тынч отургула, сыртка чыкпагыла дечү. Чындыгында алардын да буйрукка баш ийбешин апа билет эле. Балким азыраак тентекти кылышар. Келгенде эч болбосо аларды үйдөн көрөйүн деп улукманы колдонот эле. Балдар апасы үйдөн чыгары менен көчөгө чыгып чарчагыча ойношчу. Апасы келерге жакын үйгө кирип тынч олтуруп калышчу. Үйгө келгенде эне алардын үйдө олтурганын көрүп кубанып сыртка чыкканын билбей калчу. Азаматсыңар. Менин сөз уккан балдарым апасын күтүп тынч олтурушат деп ыраазы болгондой болчу. Балдар эмне деп жооп берерин билишпей таң калышып, бири-бирине карашып, жалган сүйлөгөнгө уста болуп калган улуулары сөз баштачу. Албетте, биз сөз уккан, созулган балдарбыз апаке, сыртка чыкпадык, тентектик кылбадык, созулуп отуруп сизди күттүк дейт эле. Бирок алардын кызарган жүздөрү үйгө жаң эле киришкенин билдирип турат. Кийимдери да кирдеп калган. Бирок апасы алардын бул жалгандарына ишенген сыяктуу мамиле кылып койчу. Балдар жалгандын ишке жараганын билишкенде башка дагы жалгандарды айта башташты. Жок апаке, ал идишти биз сындырбадык, кекстерди да тиги жесе керек. Убакыттын өтүшү менен жалганчылыктын устасына айланышты. Аябай көп жалган сүйлөй башташты. Апасы ойногон ролу үчүн маани бербей койгону үчүн өкүндү. Бирок кеч болуп калгандай, алардын бул жаман мүнөздөн баш тартуу кыйын эле. Урматтуу ата-энелер, бул аңгемеден да өзүбүзгө жыйынтык чыгарсак болот. Балдардын ар дайым жасап жаткан терс аракеттерин көз жазымда калтырып, билмексен болуп калбашыбыз керек. Учурунда жакшы айтып, аларды ошол жолдон кайтарып барсак, албетте балдарыбыз биз сыймыктанган балдардан болуп чоңоёру талассыз. Мына ушул азыркы сабакта айткан кеңеш насааттарыбыз биз аткарбашыбыз керек болгон кеп кеңештерге кирет. Бүгүнкү видео слайдды сиздер менен бөлүшкөн мен Ахматов Кыялбек Камутович болдум. Пайдаланылган булак Халит Эртуурулдун Бала тарбиялоодогу жаңы ыкмалар китеби. Аны кыргыз тилине которгон Өмүрбек Алиев
Сайқал Қамыт қызы. Көңіл бұрғаныңыздар үшін ырасчылық білдіремін.